Бир кезде шакиртиң болгон сен элең. Улуурагың болгон соң, устат болгон мен элем. Сенден бир топ жаш кичүү баян болот неберем. Нурсултан баяндын болот баласы, демек, менин болот чөбөрөм. Туура айтамбы, Аалыке? Бабасы болуп калган соң, бүгүн батаны бербей неберем. Эл ичиң өнөр кенче экен, өнөр бул ыйык нерсе экен. Күлүгүн сүрөп бере алган, калыс баасын бере алган эл гана залдын көркү экен. Анан баарыбызды жыйнаган жанагы Нурсултан биздин эрке экен. Эстекен көргөн сыйлардын эчендерин көрсө экен. Сиздей бабасы бата бергендей, ушул баардык эл бата берсе экен. Илгери биздин аталар батага кошуп, балага пенсиясын кошо берчү экен. Пенсиясын жашырган, батага шылтап качырган, ой, менин өкүл атам да өрт экен. Сен антип пенсияма байланба, печеньяң алам балдарга. Балдар гана кол карап, тиги баяндыкына барганда, кең карчымды алам деп кемпир да кыйнайт андан да. Азыр өкмөттөн акча жок экен, бала бакчадагы балдарга тамак аш сатып алганга. Уламадан кеп уган калпы чынбы, ким билсин, араң эле турат алар да пенсияга салык салганга. Айдор ушундайларды көрүп, Аалыке, сактанып калдым карганды. Сөзүңүз тунук кардан да, өзүңүз тунук андан да. Сарсана болбо, өкмөт сала албайт салык чалдарга. Пенсияга салса салыкты, өздөрү куурап калбайбы ал кубаттан тайганда. Бирок пендесин Кудай жеткирсин пенсия жашка барганга. Карылык өзү зор дөөлөт, карыбай калыш арманда. Баталган жигит зор болот, бактысы ташып мол болот, ой, не болсун артык андан да. Макул десең эмесе, момундай бата берели. Ак келтенин түз тийген огундай бата берели. Бар кылсын Кудай баарын деп, Нурсултандын боюндай бата берели. Очурай бербей кечке эле болбойсузбу келеми? Апей, ой, Нурсултан, Нурсултан. Угаттырсың кыйкырсам. Ала тоодой бийик бол. Аккан суудай тунук бол. Чалынбай турган жолдо бол. Чайпалбай турган жорго бол. Өлкөңө дайым керек бол. Анан өзгөрбөй турган желек бол. Анан өрүгүндөй Баткендин өлкөмө сыймыгап келгин. Ак буурадай оштогу, ага бергилбей токтоону, минералындай жалалы. Сен элди саматкын. Бурчагындай Таластын. Ой, төкмөдөн элди караткын.